Tan erte turup tanşıp bir suraşmak buldum Alcay'dan. Şükürdün aytıp kudaygan egerden anın bolmosa gelme gele tangaydan. Tan erte mündip turgandar telesin açıp ekranın hoş birimge burgandar. Kutmandu bolsun tanınar, şükürdün aytıp aman bıno din soluk aman esen canınar. Üybülün esen turabı, hoş birimdi görgündür, o vakti biske bölgündür. Tan erte turuvır menin kaygımın üydün kuvabı. Kutmandu bolsun tanınar, jakşılık kalap turalı. El menin koşu bir bolup, tansip bir bakıt sunalı. Jaratkan özü koldosun, ordoluğun oştoy jerimen. Danandan egemen kırgız elime jamandık takır bol bolsun. Jalgızdık, jalgız birimdik, jalgız bölgün köp. Jaşabay jatıp, jaşoodo tirüylöy turup ölgün köp. Jalkolonup bol bolso, jan baştap jatıp ketken köp. Bol bolso, koŋşusun açka jatkanda, koroosunan öz üyün. Amerikanın palmasını alıp elip ekken köp. Bol bolsoň açka bir jatsa koŋşusu, akıl aytıp bar kimge, atkarbasan özdörü dal kelbestin sözdörü çılımın alıp çekken köp. Aytur oşondoy bir zamanda, jalkolongon jamanda, oş birinden baksunu ırdap jatam barıňa jaşyň menin karıňa. Bugünkü gün özgöçe berekeli gün bolsun. Duaŋar bolsoŋ albette Kudayga jetkenim bolsun. Jamandık degen bolboson teleden görgön barıŋdı. Jaşyň menin karıŋdı. Tübölüktüň uşunday Kudayım özü koldosun. Azamat. Мына ошондой урматтуу телекөрүүчүлөр, бир өзгөчө маанайда бүгүнкү биздин биринчи коногубуздан келип калды. Бүгүнкү биздин биринчи конок менен тааныштыра кетейин. Номер 52-нчи шаарыбыздагы эң сонун орто мектептин биринин директору, ошондой эле Төкмө акын Идрис Айтыбаев агабыз бизге конокто. Ассалому алейкум агай. Кандайсызбы? Жакшы, рахмат. Аябай сонун бир өзүңүздүн ырларыңызды арнаңыз. Негизи эрте мененки маанайыңыз кандай? Жакшы, Кудайга шүгүр. Аябай сонун. Таң эртени кандай тоссоң ошол күнүн geçke çeyin oşanda ulanat degen gep bar. Çındığında bu gep bekerden aytıp ayt oşandan ar bir telegörermandı cebisti okup duran ar bir janandı ar bir günün dalışınday taŋ erte kuvanış menen şaŋdı bir tosuğa hareket kılışını sunuştayız. Rahmat ağa, neyse biz taŋ nur programansı sizi tez tez görüp durat elek, bir oşu 52-nji orta mektepke direktör olgun ömürü görü elek, oşu kutuktayız. Rahmat çoğun. Mınan aldadan işlerinizge iyilik kalayız. Emin geleniz, biz ar bir efirde bir urandın negizinde mayık deşken hareket kılayız. Bugünkü bizim uran bilimdüge dünya jarık degen bir jakşı urandı alkanında köz mayık deşken hareket kılalı. Ana geleniz, oşul bilimdüge dünya jarık degen özünüzü bir oy pikiriňizi aýtsaňyz. Eň jakşy temany tandapsyzlar. Bilimdige düýne jaryk çyndygynda adamzat kowumçylygy men öýlem 3 katmardan basyp ötken. Birinci katmar janagy bay manaptyn padyşanyň dooru bolgan. Padyşanyň balasy padyşa, kuldun balasy kul bolgan bir doordan jaşap ötdik. Adam beri göçte jylyp kelgende eme aldoonun zamanı geldi. Baylığının, akçalığının zamanı geldi. Baymanap'tın balasının balasında. Baymanap kedeydin balası, kedeyi olup yaşap geldi. Aburuk azırkı bir doğru geldi. 21. kılımdan teknikanın doğru degen menen, men aytam 21. kılım balkim bilimdin doğru geldi. Çındığında Baymanap'tın balası bay olup, padişanın balası padişa, kuldun balası kul bulup durgan doğrudun barı bütüp, emi çınığı bilimdünün zamanı geldi. Eger de al kedeydin balası olsun, meyli mayıptın balası olsun, çındığında güçlü bir bilimi bar olsa, oşul balaga eliyüz muhtaçlığın görü atavuzda bugün günde. Antpegende atavuz padişa olup, balası tentek bolsa, el anı batırbay, özü kuvup çıkıp koyudat sırka. Buga misal, buga çeyinki töğüldür üstü görü atavuzda, atavuz padişa bir yol durdu da, bala ustuna inen elden kuulup çetke bölünüp kalan dağı çağdaylarda koğumçolukta dalli menen görüntürat. O şundan men aytar elem tanış biliştin zamanı basa bul doğru da bütöt. Çınığı
bilimdin, akıl estin zamanı gelir. Daşıntan Çin'de öyle bilimdi gödüğünü özerek al bilimdi olsun. Al biriyle bul alan mesi, iki alan carak var. Daşıntan kodayı talan baruska bayağı iki düğünlüğe paydalı olgun bilimdi öresin. Alemi ilim alatkan geçti, zeyni üstü açık kılsın, bu kadar sözlü bir dua kılıp duru gerek. Ayrıca en çok bir korkunuz, duada şunu da koşu gerek, o kadar bizki paydasız ilimdi vermekinde. Yani ayavaya göğüz bilim alavuz. Özüçü profesör, doktor, nauqbız, kandidatbız. Bırak oşunca ilimden bardı, kıyamatta bir tıyınçalık paydası tibe kalsa, kuşudan özü saktasın. Elbette, kırgızlara bir jakşı söz var, kuş, uyada, görgün, uçkan oşunluğla deyende. Neyse, bilim berigü, bala bakçadan giyinkile. Bala bakçanın deyelim, bu balanı oturgan, turganı, giygenin, içken yürüsü, en son bilimini beri, birinciden fundamenti koyu mektepten başladı. Özün uçul, mektepte direktör olup, muğalim olup işten için, azırkı mektepten avalı. Azırkı mektepte okuan okuçuların avalı. Azırkı cağdayı ötü, tatal uçurdağız. Azırkı uçurda muğalimlerge dem güç gerek. Muğalimlerge kolda kuvattap turu gerek. Misal üçün ben daim aytam muğalimlerge. Atenelerge uşul sözdü daim uran kılıp koldan okuyum. Muğalimde barık tabağın ölkünün gelesegi jok. Ben daim aytam uşun. Gerek olsa Kırgızstan'dan bütün yerlerine, işkana mekemelerin başına cazı askım geliyordu uşul uranda için. Muğalimde barık tabağın ölkünün gelesegi jok. Çındığında muğalimde barık tabağa kaldık. Мен ушул сөздү баса берип кошумчалап кетейин. 10 жыл чет өлкөдө Россияда аяк бакта иштеп келген бала коза куртканы кийип, жип машина менен бир жерге конокко келет айылындагы тойго. Кийген кийимине минген унаасына карап туруп тиги төргөтөт. Бирок 25 жылдан бери ошол айылда эмгектенип келген мектептеги мугалим кайра эле босогодо калып кала берет да. Мына ошол дагы өзгөчө бир эме. Ата-энелерге суранарбыз, теледен көргөндөргө, таң эрте туруп барыңыздардан суранарбыз. Балаңыз мектепке жөнөп атат. Дайым балдарыңыздарга мугалимди жана мектепти сүйдүрүңүздөр. Анткени сүйүлгөн жерде гана берекелүү иш болот. Биз сүйдүрбөй атабыз, биз аракет кылбай атабыз. Аракет кылалы. А жок, балабызга мугалим урушуп койду деп келсек, эмне дейбиз? Өлүңдө туруп калган эжекең ошентүү дейбиз. А балаң тияка сабакка баргандан кийин сабакта эжекесин тикте отурат. Апам сенин өлүгүң отуруп коёт керек болсо депчи. Ушунчалык бир деңгээлде мугалимдин кадыр баркы төмөндөп баратат. Ал эми мугалимдерге уран катары айтар сөзүм, урматтуу мугалимдер, Кыргызстандын келечегин мугалимдер гана оңдойт, же тетирисинче мугалимдер гана бузат. Ошондон мугалимдер бул жоопту иште кайдыгер карабасы керек. Анткени атенеге жана сиз айткандай шылтоолоп кое албайбыз да. Атене бербей калды атене. Жок. Бүгүнкү күндө Кыргызстандагы стабилдүү жумуштун жоктугуна айынан бир күндө 2-3 жерде иштеген атенебиз бар. Балдар уктап атканда чыгып кетип, баласы уктап атканда келген атенебиз бар. Бир жылда бир жолу балдарын көргөн атенебиз бар. Айтор балдарыбызды көрбөй, бирок төрөп чоңойтуп аткан балдарыбызды аманат кылып колубузга тапшырган мугалимдер келиңиздер анда. Ошол аманатка кыянат кылбайлы. Ушул жерде Эдис агай сиздин биринчи айтылган келтирген мисалыңыз мага бир аябай жакты да, бирок кыргызда бир жакшы сөз бар. Буудай дээги болуп эртең жүгөрү күтүп атагынчы. Эмнени эксең ошону аласың, эмнени берсең ошону аласың. А бирок ушундай көйгөйгө, ушундай сайтыңыз го жана маскуга туруп жасаш ушу менен жиптиги минип барып, мугалим болсо да калып кеткен, эмне себептен мындай болду? Биз ар дайым көйгөйлөрдү айтабыз, бирок ошо көйгөйдөн чыгуунун эч бир жолун табышыбызга аракет кылбайбыз. Албетте, бул адамдардын көбү бүгүнкү күндө баалуулукту материалдык менен гана баалап калдык да, билимдеги, акыл эстеги, адеп ахлактагы, ыйман ызаттагы, урмат сыйдагы баалуулуктарды көмүскөгө чыгарып баратабыз барган сайын. Ошондон мунун баардыгын кайра орундатуу керек. Ошондон албетте биз мунун баарын ордуна келтирүү үчүн кайра эле ошол келечек алтын муунду тарбиялап баралы. Мурдалары биз мисалы үчүн мугалимге 3 кадам жакын жолобой дейлик да. Себеби көлөкөсүн тейлеп албайын дейлик. Жада калса көлөкөсүнө болгон урмат сый бар эле да. А бүгүнкү күндө мугалимдин өзүн тейлеп кетебиз да. Ар тейлеп кетебиз, анан кийин эмне болот? Кечирип коюш дейбиз да, кайра эле анда сурасак анда дагы болбосо жок. Ошондон мугалимдин өзүнүн деңгээлин ордуна коюу үчүн албетте бул жерде эң көп күч кайра эле мугалимдерге келет. Анткени мугалимдерде да бар жок эмес. Бүгүнкү күндө айла жоктун айынан мугалим болгондор бар. Башка иш таппай койчу эми ушуну улантып турайын дегендерибиз бар. Ошо тилекке каршы ошондой бир мугалимдерибиз жанагы мугалимдин өзүнүн улуу бир даражасын төмөндөтүп салгандар да бар да. Ошондуктан биз мындай кылыбыз керек. Заман өлдү, заман бузулду, заман айныды деп отура берет экен ким бирөө, бирок өзү ошол замандын оңолуусуна эч кандай иш кылбайт экен, жөн гана сүйлөп отурат экен. Билиңиздер, ошол инсандын өзү өлгөн, өзү бузулган дейт да. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз мугалимдер мындай мындай деп шылтоолойбуз. Кечээ университеттин практикага мага келип атышат да. Анан мен айттым, урматтуу практиканттар,
Gelgile mıktı bir praktikanlardı görsötkülü. Anıp begende biz günü ölemeydiyle toxtatpay koyduk. Üniversitete varsan mektepten jakşı kadır gelbey kaldı, okuçular gelbey kaldı deyibiz. A mektepke varsan üniversiteden praktikanttar вообще эчтемкени билбей келбей калды деп айтты. Айтор мектеп университет, университет мектепте күн өлеп отура беребез да. Ошондон ушундай бир күн өлөмөйлөрдү токтотуп, балким биз атенлердин бардыгы жапатырмап биригип, анан баланын тарбиясында машыгыш керек. Антип дегенде мен атенлерге да кайрылып айтарым, урматтуу атенлер, балаңыз эч качан сиз каалагандай чоңойбойт. Балаңыз сиз тарбиялагандай чоңойот. Ошондон антип дегенде бардыгы баласын президент депутат болсун карайт да. Бу болбойт, мүмкүн эмес. Siz kalagandayı çoğayın. Oşundan bala tarbiyasındağı en çoğun bir utuğuz ardayım. Görürmanların barına kayırlarım, ceke özümden başlap kayırlarım. Özüzkü sözüz dal gelsin. Özüzkü sözüz dal gelsin. İçpegin de vayçka kanda yakın var, içip dursan. Çekpegin deşke kanda yakın var, çekip dursan. Jalgan aytpagın deşke kanda yakın var. Eger de eşigin takıldatıp gelse, balana barıp meni jok dep koyçu de özüz jalgan dep süyle otursak. Oşundan ar bir sözüzkü özüz dal gelüüs kerek. Oşundo bala örnek dalatta okugun deyli, özüzde bala menen koşu bir demki okuyla. Koturbak, topolon kılba deyli, özüzde koşu ozarışa balanın kontrolü üstünde hareket kılalı. Evet. Oşundan baharında egilik dönüm. Bala tarbiyası. Angliyanın premier ministrinin ışında bir söz var. Tarbiyalaganga bir balam var, başkaraganga bir mamleketim var. Kaysi birinden cumuştu baştondu, bilbeye kaldım deyip de. Tağırak aytkanda bir balanı tarbiyalap başkaru, bir mamlekette başkaru dayı tüyüşüge kendigin salıştırıp oğanda. Oşondan dağı, bacanağı köçöt kançalık çoğuysa, anın gölöküsü de oşonçoluk çoğuyat. Bala kançalık çoğuysa, anın tüyüşüge de oşonçoluk çoğuyat. Abis tilege karşı bala çoğuygun sayın atenler bizden alıstap gidip, mektepten alıstap gidip. Birinci klasın atene çoğulşu olasın mı misal için? 30 okuçunun 30'u gelip. 5. klasa gelesin 30'un 20'si gelip. 11. klasa gelesin 30'un 5'i gelip kalanı gelip. Hem de tüyüşük menen başkası menen. Tilege karşı balanın tüyüşüğü çoğuygun sayın atenler de bizden alıstap gidip. O sonundan ağır bir tileden görgün atenlerge kayırlarım. Mektepte okusçusuz elestetim mümkün emes bolsa, atenesiz de elestetim mümkün emes. Oşondan atenler biz kaçan gana tüyüşük bolsa barbastan, sözdürdü keskezi menen telefon çalıp kayırılıp, şuna bir ballardın jürüştürüş tarbiyasından kavaralıp duralı. Ankene hiç kaysa atene özünün perzentine en sonun adev aklaktan aşkan belek ber albay. Bana şunun için hareket kılış kere. Rahmat ağay, hem açsanız mezgilinde 1000 же болсо 2000 окуучунун сүйүктүү агай болуп, аларды башкарып турсаңыз, азыркы мезгилде бир сонун бир мектептин жалпы мугалим жамаатын башкарып отурасыз. Мына ушундай бир өзүңүз ушул мугалим директорлук бир кесипке келип, орунга келгениңизде алдыңызга кандай бир ой келди же болсо сүр келди, негизи кандай көз караш менен калдыңыз? Мен чындыкты айтайын, директорлук бул жаныңдын өгөсү. Бир четинен өгөлө отуруп жаныңды өгөтө турган жер. Өтө бир кооптуу иш, өтө бир жооптуу иш. Эгерде ар бир жерин акысын берип аткарсаңыз, анда бир өтө бир сооптуу иш. Ошондон азыркы учурда ушундай бир жердебиз. Бул учурда бир эле окуучу эмес, бүтүндөй бир мамлекеттик мектепте мекемени толугу менен алдыга жүрүтүү жоопкерчилиги желкебизде бар. Бул да бир жоопкерчилик бар. Албетте будан коркобуз. Күндө бассак турсак тубабыз, Кудай бизди уят кыла көрбө. Ар бир жерибизден бир ката кетире көрбө. Анткени бир эме бар. Бир аалым кишинин жолдо бараткан кезде кичинекей балага айткан сөзү бар да, ай балам абайла, чыгып түшөсүң дейт да. Деген кичинекей бала тиги аалым кишиге айтат да, имам Азам Абу Ханифа а кишиге айтат да, ай имам, мен эмес чындыгында сиз абайлаңыз. Мен жыгылсам өзүм жыгылам, эгерде сиз жыгылсаңыз артыңызда бүтүн жамаат жыгылат дейт да. Ансары чындап эле эгерде биз бир жерден туура эмес кылсак, бир жерде ката кылып койсок, бүтүндөй бир жамаатыбызга сөз тие тургандай бир деңгээлдеги жоопкерчилик бар. Ошондуктан ушундай бир жоопкерчиликти, жоопкерчиликтүү ийгиликтүү бир иш чара катары, ийгиликтүү бир иш катары, жумуш катары ордуна жеткирүүгө аракет кылабыз деген үмүттөбүз. Албетте орустардын бир сөзү бар: один в поле не воин. Жалгыз адам, жалгыз солдат армияны түзбөйт. Ошондуктан бир мектептин ийгилиги, ал бүтүндөй бир мектептеги жамааттын ийгилиги, ал жердеги жөнөкөй тех кызматкеринен тартыңыз, директорго чейин тартыңыз, ошолордун баарынын бирин бирте иштегенин бир ийгилиги. Ал жалгыз директордун ийгилиги деген түшүнчө болсо, ал таптакыр туура эмес.
Elbette negizden ушул сиз жетектеп жаткан мектепте ыймандагын, билимдин барына мен эле эмес, жалпы телегөөчүлөр эле кошулса керек, анткени ар бир адам сүйлөгөн сөзүнөн, айткан ой-пикиринен, көз караштан баарын семилеп салат. Келиңиздер, миңдер сай ушул жерде маекти убактылуу токтотуп турабыз, алда бир түрмөк бар, андан кийин улантабыз. Анда урматтуу телегөөчүлөр, бизден эч жакка алыстабаңыздар. Идрис ага айтан дагы бир жакшы бир сөздөрүн, ой-пикирлерин угабыз деген ойдобуз. Ага чейин юристтен кеңеш түрмөгү сиздерди тосуп алмакчы. Жашы жетпегендерге алкогол ичимдиктерин сатуу эмнеге алып келет? Кыргыз Республикасынын Административдик жөндөө кодексинин 92-нчи статьясынын 1-чи бөлүгүндө көрсөтүлгөндөй, эгерде жашы жете элек балдарга 18 жашка толуп элек балдарга алкоголдук ичимдиктер сатыла турган болсо, эсептик көрсөткүчтөн 50 өлчөмдө айыппул салынат, же ошол эле иш 1 жыл ичинде кайтылына турган болсо, эсептик көрсөткүчтөн 100 өлчөмдө чейин айыпка жыгылышы мүмкүн. Мен Унадырдан 1998-жылы жер алганмын. Жерди Ошар мэриясы тарабынан токтоо менен бекитилип берилген. Кийин ал жерге 2005-жылы фундамент тургузуп койгонмун. 2014-жылы жеримди Ошардык мэриясы башка токтоо менен башка адамга берип салыптыр. Кимге кайрылам? Кыргыз Республикасынын жер жөндөө кодексинин 32-нчи статьясында көрсөтүлгөндөй, ар бир Кыргыз Республикасынын жараны өмүрүндө бир жолу бекер турак жай куруу үчүн бекер жараланганга укуктуу болуп эсептелет. Ошонун негизинде сиздин алган жериңиз бул сизге гана таандык болуп эсептелет. Сиз бул талаштатышты чечүү үчүн өзүңүз жашаган аймактагы сотко кайрылыңыз. Соттун негизинде чечим толук эле тарапка чечилип берилиши мүмкүн. Урматтуу телегөөчүлөр, эгер сиздердин юридикалык жактан өзүңүздөр сурооңуздар болсо, төмөнкү номерге SMS аркылуу өзүңүздөрдүн кайрылууңуздарды жөнөтсөңүздөр, биздин юрист сиздерге жооп берет. Мугалим өмөлү дарак деп айтылат. Мугалим мезгили келгенде сырдаш, мезгили келгенде атене, анан сөз түрдө мугалимдик бир кесипте жакшы сүйүп аркалаш керек деп айтат. Кыргызда окуучуларга негизи келечек ээлерине эң башкы билимди куйган бул мугалим болот. Мына ушул жакта бүгүнкү биздин ураныбыз билимдүүгө дүйнө жарык деген уранда биздин биринчи коногубуз отурат. Анда дагы бир тааныштыра кетейин. Номер 52-нчи орто мектебинин директору, ошон эле төкмө акын Идрис Айтибаев агайыбыз конокто. Таймирет, кош келипсиз. Эми айтсаңыз, негизи Азыркы мезгилде мектептен сурайсың же жогорку окуу жайдан сурайсың, мугалим менен студенттин же окуучунун мамилеси тыгыз байланыштуу эмес. Ичиндеги сырды айткан окуучуну деле студентти деле көрбөйсүң. Мугалимди карасаң, эми мугалим өзү менен чоң инсан, сындаш кыйын го, бирок башка карасаң, мугалимге биз жакындабайбыз да. Мугалимге барып ички сырыңды айтып, мугалимге барып эжеке менде мындай болуп атат, агай мындай болуп атат, өзүңүз жардамыңыз берин деп айтканы коркосуң. Бул эмне себептен мындай? Негизи сиз айткандай ушул түйшүктө эле ортодо эгерде болбогондо көп түйшүктөрдүн баарын чечмек да. Колубуз, акылыбыз жетпеген жерлерди чечмек, жетмек. Албетте мугалим менен окуучунун, мугалим менен студенттин ортосунда жакындык болушу керек. Ал жакындык дубалдын калыңдыгында эмес, перденин жукалыгындай болуш керек. Тагыраак айтканда ушунчалык бир деңгээлде жакындык болуш керек. Окуучу эмнени жеп, эмнени ичип, эмнени менен дем алып атканын билиш керек мугалим ушул жерде. Мен мисалы үчүн бүгүнкү күндө класстын ичинде 25 окуучуга жөнөкөй тарбиялык сабактагы ата энеге болгон урмат сый деген теманы өтө албай атабыз да. Ушул теманы жазыкка жазып коюп кайра кайгырабыз да. Теманы жазардан мурда эки ом курулуп тарттанып туруп андан жазабыз. Эмнеге? Анткени ошол 25 окуучунун ичинен бешөөсүнүн таштап кеткен апасы бар же атасы бар да. Бүгүнкү күндө коомчулукта көбөйү бул. 45 мүнөт биз сабак өткөчө жанагы 45 мүнөттө таштап кеткен атасын же апасын каргап шиленип отурат да. Бүгүнкү күндө ушул теманы жаза албай атабыз. Ушунчалык бир деңгээлде коомчулукта көйгөйүбүз бар. Бүгүнкү күндө балдарыбыз мурда мугалимдерин идеал кармачу. Мен өзүм идеал кармаган мугалимдерим бар. Эми ушул күнгө чейин идеал кармап келген мугалимдерим бар. Биздин балдарыбыз мугалимдерин идеал кармабай калды бара бара. Биз будан коркпойбуз. Мени кыйнаган нерсе балдарыбыз бара бара ата энесин да идеал кармабай калды да. Атамдай болсом экен, апамдай болсом экен деп да идеал кармабай калды. Мына ушул чоң күйүт арманыбыз. Биздин балдарыбыздын идеал кармаган эңсеп баягы мүдөөсүндөгү инсандардын баардыгы чет өлкөдөгү футболисттер же кино жылдыздар, ырч жылдыздар болуп баратат да. Тилекке каршы жашоосунда өмүрү бетме бет кол алып көрүшпөгөн инсандар болуп калат.
күнүмдүк жашоосундагы көрүп турган атасынан, апасынан же мугалиминин идеал өрнөк тутпай баратышат. Ошондон бул жагында дагы чоң бир үмүт армандарыбыз бар. Балдардын мугалимге айтпай атканын биринчи гана көйгөйү ушул. Мен кантип айтайын? Мен окуткан профессорго, эгер дал профессор менин көз алдымда ичип жүрсө, чегип жүрсө, арзалаңдап сүйлөгөн сөзү туура эмес болуп турса, наамды алган мен анысына каршы эмесмин. Бирок жүрүш турушу мен көлөк каалаганда инсан болуп атканын кантип айтайын биринчиден. Экинчиден окуучу кантип сага айтсын, эгерде сен өзүң окуучудан мурдумду көтөрүп моңунту тик деп атсаң. Кантип айтсын сага? Кантип жакындасын эгерде сен оройман менен кылып атсаң? Так, отур, ары жыл деп корс-корс сүйлөп аткан болсок. Ооба, даражаңды билем, бирок адамгерчилик деген даражабыз бар. Моодон түшүп баратпайбыз бар күнбүз. Ошондон эң негизги максатыбыз адам кимдиктен түшсө дагы адамгерчиликтен түшпөш керек да. Мейли профессор болсун, мейли доктор болсун, мейли бир мекеменин жетекчиси болсун. Ордубуздан ээлеп койгон директорлук менен алып койсун, мейли. Ага деле каршы эмесмин, бирок адамгерчиликтен бизди алып койбосун, Кудай таалам. Моо нерседен кутулбаш керек да. Ушул жердеги көйгөйдүн бардыгы келип келе адамгерчиликке такалат. Бир мугалимдин окуучусуна берген сабак бар да, доскага бирди жазат дагы, бир моо силердин адамгерчилигиңер. Артынан нөлдү жазат, моо сенин сулуулугуң, кайра нөл жазат, моо сенин байлыгың, кайра нөл жазат, моо сенин ээ болгон уруктууганың, кайра нөл жазат, моо сенин урук эме тааныштарың, кайра нөл жазат, моо сенин атаңдын ээлеген орду. Айтор жазып кетет, бүт бар нөлдөр жазат. Миллиардка жетип жатат. Анан ошол жерде бир нөлдү алып коет, канча калды, шунча калды, бир нөлдү алат, канча нөлдү, кайра нөлдү ордуна коет да, балдарым, эми канча калды, башындагы бирди алып коет да, нөл калып калат. Анан айтат да, көрдүңөрбү, биринчидеги адамгерчилик болбосо, мейли сен мэрдин, шердин, депутаттын башканын баласы бол, байдын баласы болбосо, нөлсүң сен, нөлсүң. Качан гана бир болгон, анан моолордун пайдасы тиет дейт да. Ошондон ар бир угарманга, көрөрманга кайрыларым ушул. Биринчи адамгерчилик болсун бизде. Адамгерчилик болбосо эч ким бизге жакындабайт. Мейли шефтин баласы бол. Рахмат. Эми бул суроондан берип кандайдыр бир деңгээлде сиздин ой пикириңизди уккум келип отурат. Мезгилинде бизге чейинки мисалы ул ичиңиз айтмасыз талалы окуган шартын, билим алган шартын каралы. Эки бир класс ысык, суук, кышында суук, жазында ысык, а бирок азыркы талапты каралы. Азыр Кудайым бар жок нерсени бирок берди. Бирок сиздин ошол жаңы мектепте, ошол Ак Тилекчи районунда болгон үчүн жаңы мектепти айтайын. Элдер жаңы ачылганда жаңы мектеп деп шашты. Анын ичинде мугалимине шашкан жок. Жаңы мектебине шашты. Эмне себептен биздин ата-энелердин акча көчтүгү же балам жаңы жерде окуса бир жаңы бир нерсени көрөбү деген эмнеге адамдар ушундай терс ойлор келип калды? Негизи табиятыбыз бара бара жаңы нерсени угуп калбадыкпы? Samsung'ка чейин, Apple'на чейин бир планшетинен бери баратабыз да. Чындыгында ооба, эски акын жазуучуларды алыңыз, ошол эле Айтматовду алыңыз, ошол эле айталы биз окуган чыгармалардын биринде мисалы Максим Горкин алыңыз э. Өзүнүн үйүнүн дамына чыгып айдын жарыгында болбосо жанагы кичинекей шамдын жарыгында сабак кылчу, китебин жазып чыгармаларын жазчу. Бүгүнкү күндө уктап калуу деген түшүнчөсү болбош керек. Бүгүнкү күндө свет өчтү деген мына мамлекетибиз Кудай ашып бир да свет өчүрө элек эч жерде. Эгерде өчүп калчу болсо башка болсо мына соткабыздын фонарыбыздын өзүн өзү зарядтаган фонарыбыздан бери бар да. Бирок бир нерсени айтам, өнүккөн техника адам баласындагы адеп ахлак билимдин өнүгүшүнө пайдасын бербесе, анда мунун бардыгы адам баласынын цивилизацияга эмес канализацияга түртүп барат да. Адам баласындагы тупизмдин өнүгүшүнө, маданиятсыздыгын, сыздыктын, адеп ахлаксыздыктын, жамандыктын өнүгүшүнө пайдасын берет. Ошондуктан чындыгында урматтуу ата-энелер, жалтыраган зданияны калтыраткандан ары туралы, албетте ушундай бир адамдар көрдүм, сырт кийими бар, ичинде адамы жок. Адам көрдүм, кийими жок, ичинде адамы бар дейт да. Чында эле сырткы кийим менен баалаганда же сырткы көрүнүш менен, сырткы турпат менен баалаганда токтотуу керек. Адамдын баягы бир күлүшүнөн адамга баа берсе болот. Күлгөндөн эки нерсени билсең болот. Адеби менен билимин билсең болот да. Биринчи, кандай күлгөнүнө карап адебин билесиң, эмнеге күлгөнүнө карап билимин билесиң да адамдынчы. Ошондон эмнеге чуркап жатканын, эмне кылып атканынан баалансыз эле болот ар кимде. Албетте мектеп жаңы ачылган кезде биринчи эле себеп ошол мектептин жанындагы адамдар, алыстагылар келди. Экинчи эле себеп албетте жаңылыгына кызыккандар келди.
Ал эми үчүнчү дагы бир себеп менен келген окуучулардын басым бөлүгү ар бир мектеп өзүнүн мыкты болгон күчтүү окуучуларын жөнөткөн жок биздин мектепке. Учурунда электрошогун кармаган, бычагын кармаган, кинжалдарын кармаган, сигарет насын кармаган окуучулар келди. Бул 3 жыл мурда келген окуучуларды айтып атам. Ал кезде мен ошол мектепте тарбия завуч болчум. Келген окуучуларда өзүнчө мафия аракет жана район өзүнчө смотрящий болгон терминдер бар өздөрүн. Аны мен айтам, балдар мектепке смотрящий болуп, ак тилекке смотрящий болбой, өзүңдүн үйүңдөгү огородуңа, дасторконуңа смотрящий бол ал биринчи. Өзүңдүн короңду жыйнап ал биринчи. Ал эми мектепте рекет болбой эле койду, пока мен рекетмин. Мени жеңсеңер анан болду, макулбу? Пока жок, андай түшүнчө жок. Деп анан ошону тарбияладык, үстүнөн аябай иштедим. Ишенесиздерби? Мен ар бир окуучунун артынан аңдып машина менен барган диска клубуна чейин, барган чөйрөсүнө чейин компьютер клубунан бери аңдып жүрдүм да, үй бүлөмдү унутуп калгам. Бирок ушундай бир коомдо ата-энелерде болду. Телефон чалса, ай Идрис, балам ээрип койчу дейт эле да. Кандайсың, ден соолук сураш, башка жок. Балам ээрип койчу дейт эле. Мен класс жетекчи болуп иштейт элем бир кездерде, бул жашоомдо өткөн окуяны айтайын. Мен жанагы элестет көрүңүздөр, тиги ата-эненин баласынын жүгүр жетим кызматкеринен башка айырмам жок эле. Анан эмне кылдым? Тиги атене карап жашына мамиле кылсаң дебейт элем да. Ой макул чуркап жүрдүм, бирок баласына ушундай тарбия бердим, атенеси аркылуу өзүмдү сүйсөкөн деп тарбия берип, эмне жасасам атенеңе салам айтып, могу атенеңе белек ушинтип жүрдүм. 3 жылдан кийин атене телефон чалат, эми бул ирет ушундай. Идрис, кандайсың? Ден соолугуң жакшыбы? Бала чакаң жакшыбы? Окуулар жакшы. Менин балам кандай окуп атат? Тополоң кылбай калдыбы? Деп ушинтип сүйлөп калды да. Тагыраак айтканда ушул сөздөрдү айтуу үчүн 3 жыл убактым кетти. 3 жылдан кийин атене чалып, бул ирет кандайсың? Балам жакшыбы? Окуп атабы? Силерди кыйнап айтабы? Чейректери кантип? Экзамендери кантип? Деп 3 жылдан кийин айтты ушул атене ушул сөздү. Тагыраак айтканда биздин мугалимдерге дагы сабыр каалайм, бала тарбиясында башкасында мугалимдерге күч кубат дем каалайм. Урматтуу ата-энелер жана коомчулук, жалпы көрөрмандар, мугалимдердин коомчулуктагы даражасын ордоруна жогорулатыңыздар. Кайрылар сөзүм ушул: мугалимди барктабаган өлкөнүн келечеги болбойт, эч качан болбойт. Коррупцияны жоготуп койгон менен тияктагы ак үйдө, көк үйдөгү башаламанты ордуна койгон менен эле жогорулап калбайт. Баба ылдыйдан кетели, өз үстүн кетели. Сиздин балаңызга келечектин алтын муундарын тарбиялап жаткан мугалимдерге жакшы бир кайрылып, жакшы бир моралдык жактан колдооңузду кемтип көрбөңүздөр. Ошого муктажбыз, материалдык жактан муктаж эмеспиз. Биз учурунда мугалимдер бар, маршруткадан түшүп бараткан, өзү окуткан, бир жылдар окуп кеткен окуучусу студент болуп жашыгып маршруткадан түшүп эжеке түшөрүңүз деп сизге 3 сом 5 сом төлөп койсо, ошого ошону кечке кубанып жүргөн мугалимдерибиз бар. Айтор, биз моралдык жакка муктажбыз, материалдык жакка эмес. Рахмат ага, келиңиз, баардык нерсени жооп чыгуу болгон жакшы. Ушул баягы биздин эфирибизди баштап бериңиз эле, эми келиңиз дагы бир тогуп берсеңиз эл аябай бир кубанычта болот, эртеңки маанайы. Окуучу менин балдарым, тамагын жеп жаңы эле сумкасын колгоң алганың жакшы болот албетте. Таң нурунда биз менен кубанып мектепти көздөй барганың, эл каратат апаңдын, жер каратпай жүздөрүн сабактан жалаң 5-4 бааның алганың. Кара жаның кар чуруп, акыл эсиң жыйнап жүр, тапкан дүйнө байлыгың апаңа деп жыйнап жүр. Атене деп болбосо кара жаның кыйнап жүр, ананда билим берген мугалим атенеден улуу дейт, ошолорду сыйлап жүр. Эгерде сыйлабасаң аларды, жаңылыш жолго барганың, илимсиз болуп калганың, өкүнүп эртең жашайсың ичиңде калып арманың. Ошондойдон болбогун бала кезден келгиле, кийимди эмес биринчи билимиңдин оңдогун, түгөлүктүң анандан өкүнгөн жан болбогун. Болбосо балага берип тарбия,
таңертеде турган бар, төшөгүн жабып түн ичи көңүлүн жакшы бурган бар. Ошондой болгон балдарың Кудайдан тилеп алганың билимди болуп атене көдөңгө салбай арманың жан дүйнөсүң ушундай билимди бала болсо экен өзүң өргөн алтын баш кийимди бала болсо экен жалган айтып жүрбөгөн жакшы кепти сүйлөгөн жакшылыкан үндөгөн жан дүйнөсүң ыймандан кийимди бала болсо экен ошондой болсун ылайым баарыңардын ушундай келеден чыгып түбөлөк кызматыңды кылайын эмесең убакытты созбоюн бекерин кепти кошбоюн эл менен кошо мен дагы жумушту көстөй жылайын жумушубуз баарыңа жашың менен карыңаң ийгиликтүү болсунчу бүгүнкү күндүн урматы үйүңөрдө баарыңдын кут береке толсунчу Жумушка шашып атат экен сизди. Албетте, биз деле жумушубуз. Анда келиңиз, эркин микрофон сизде. Аягында бардык кадырман журтубузга кайрылып айтарым, урматтуу мекендештер, келиңиздер, акыл эсти, адеп ахлакты, илим билимди башка нерсенин баарынан жогору коёлу. Ачка калгандан коркпойлу, билимден ачка калгандан корколу, илимден ачка калгандан корколу. Ошондон балдарыбыздын бардыгын, үй бүлөсүн бардыгы менен амандыкта эсендикте жүрөлү. Мектепке барып келаткан окуучунун күнүмдүк ата-энесинен суранарым. Бала менен маекти көбөйтүңүздөр, баланын сабактарын контролго алыңыздар, күндөлүгүн текшериңиздер. Баса айта кетейин, өткөндө бир ата-энеге айттым да, баланы текшерип, күндөлүгүн, сабактарын текшерип коюшсам, агачы мен мугалим билем дейт да. Мен айтарым теледен кайлы, урматтуу ата-энелер, балаңыздын сабагын текшериңиз үчүн мугалим болушуңуз шарт эмес. Балаңыз келсе 4 суроо бериңиз. Биринчиси, балам, бүгүн кайсы сабактар болду? Бул сабактарды билиш үчүн балаңыздын күндөлүгүн алып, расписаниясын карашыңыз да шарт эмес. Экинчи суроо, математика, биология, информатика, дене тарбия деп айтчу болсо, экинчи суроону бериңиз. Математикадан эмне теманы өттүңөр? Бул теманы, бул экинчи суроону бериш үчүн дагы мугалимине чалып, кайсы темала деп сурашыңыз да шарт эмес. Бала ушуну айтып берсин. Көрүнсүрү. Күнүмдүк маекте ушул суроону бериңиз. Эгерде күнүмдүк ушул улантып турса, анда сабагы бүткөн окуучу мектепте сабагы бүтөрү менен азыр үйгө барсам, ата-энем суроо берсе кантип жооп берем деген түшүнчө менен ошол күнкү сабагын үйдөн кайталап даярдап, анан келет. Ошондо баягы күнүмдүк контроль. Биз маектешпенибизге канча жыл болуп кетти? Өзүбүз Россияда жүрөбүз. Мен мисалы үчүн үйгө барган кезде кыздарым ата деп чуркап, буттарыман эки бутума чуркап кучакташат, анан чөгөлөй калам, үстүмө минишет, аткылып ойношот, из кызга тетрадың гана тигин ойнойбуз ушундай. Мен айтам, бүгүнкү күндө көпчүлүк балдарыбыздын үйүндө ошол аткылып ойной турган ата-энелери жок да, аттары жок үйдө. Ошондон мен айтам, ар бир перзент өзүнүн ата-энеси менен чоңойсун, ошол күнгө насип этсин. Кудайдан тилеп алганыңар ошол балдарыңар акыл эстүү, билимдүү керек болсо, ар бир көрөрмандын, ар бир ата-эненин акыретте сиздердин бейишке киришиңиздерге себепчи боло турган перзенттер болсун. Эки дүйнөгө пайдасы тие турган аалымдык даражасы берсин балдарыңыздарга. Рахмат агай, аябай сонун бир маек болду десек жаңылышпайбыз. Сиздерге иштериңизге ийгилик, үй-бүлөлүк бакыт. Балдарыңыздан сиздер өзү Кудайдан тилеп алган балаңыз ойлогон ой максат сиздин оюңуздагыдай бала болуп чоңойсо, сиз менен кошо келип туруңуз. Мына ошентип урматтуу телекөрүүчүлөр, Идрис агайды дагы жумушуна жөнөтөлү, а биздин жумуш андан ары уланат. Дагы жолу эскертем, бүгүн бизде конокто номер 52 орто мектебинин директору ошон эле Токмакын Идрис Айтибаев агайыбыз болду. Бизден эч жака алыстабаңыздар.